Исхак Масалиев Жогорку Кеңешке Мыктыбек Абдылдаевди төрага кылууну сунуштады. Саясатчы өзүнүн сунушун Facebook баракчасына жазды. Ал Мыктыбек Абдылдаев калыс төрага болмоктугун жазган. Жогорку Кеңеш тез арада жыйынга чогулуп, макалууну кетирсин. Мыктыбек Абдылдаевди төрагалыкка шайлап, бош шайкомдун курамын өзгөртүп, кайрадан шайлоо дайындаса туура болмок. Мыктыбек байке аксакал башы менен калыстыкты сактай алат. Ошондо мыйзам жолу менен бийлик алмаша алат. Азыр ар кандай топтор бар. Ар бирөөсү өзүнүн максатына жетиш аракеттер байкалууда. Адаханга кол салуу аракеттен эле көрүнөт бул акыбал. Чоң коркунучтар бар, достор, деп жазган ал. Өкмөт башчылыкка Садыр Жапаров сунушталууда. Өкмөт үйү митингчилер тарабынан алынды. Учурда убактылуу өкмөт түзүү тууралуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Өкмөт үйүнүн алдында чогулган жарандар Камчыбек Ташиев менен жолукту. Ал Садыр Жапаровду премьер-министр кылып тайындоо сунушталганын билдирди. Ташиевдин айтымында кечке чейин бир чечимге келишет. Ошол эле учурда азыркы Кубатбек Боронов баштаган өкмөт өзгөчө режимде иштеп жатканын билдирди. Учурдагы өкмөттүн басма сөз кызматы билдиргендей, тармактык мамлекеттик түзүмдөр коомдук коопсуздукту жана мыйзамдуулукту камсыз кылуу боюнча иш алып барууда. Өкмөт саясий процесстин бардык катышуучуларын маселелерди тынчтык жолу менен жөнгө салууга чакырат. Элибиздин жыргалчылыгы жана коопсуздугу, өлкөнүн гүлдөп өнүгүшү үчүн бардык маселелер мыйзамдуу жол менен чечилиши керек деп айтылат маалыматта. Ош шаардык кеңешинин депутаттары Талайбек Сарыбашевка ишеним көрсөткөн жок. Ош шаардык кеңешинин депутаттары бүгүн кезексиз жыйынга чогулуп, шаар мэри Талайбек Сарыбашевдин кызматын карашты. Жыйынтыгында сессияга катышкан 31 депутат мэрдин иштөөсүнө каршы экенин билдирип, ишеним көрсөткөн жок. Депутаттар аны кызматтан бошотууга шайлоонун таза эмес өткөнүн себеп кылышты. Учурда шаар кеңешинин чечими боюнча токтом жазылууда. Документ өкмөткө жиберилет. Мэрдин милдетин биринчи вице-мэр Сабиржан Турдиев аткарууда. Ал ортодо Сарыбашев журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, шаардык кеңештин чечимин үстүнөн сотко кайрыларын билдирди. Биринчиден, шайлоону биз өткөрбөйбүз. Аймактык шайлоо комиссиясы өткөрөт. Антип айтканга эч кандай негиз жок. Негизи форма 2-ге каршымын. Мен мисалы тууганымды же кошунамды айылдан алып келип шаардан добуш берүүгө мажбурлаган жокмун. Буга Кудай да күбө. Жанымда чогуу иштегендер да күбө. Мындай шайлоодо жеңилүү да болот, жеңиш да болот. Ал эми шаардык кеңештин депутаттарынын мага ишенбөөчүлүк көрсөткөнү мыйзамсыздык деп эсептейм. Муну мыйзам чегинде сот органдары аркылуу чечишебиз. Жөн эле каалаган учурда иштен алып коюуга негиз жок да. Мен кайсы бир партияны үгүттөп жүргөнүмү же катышып жүргөнүмү тастыктаса бир жөн. Факты жок болуп жатпайбы, дейт Сарыбашев. Мурдараак Талайбек Сарыбашев аянтка чыгып билдирүү жасап, жалпы чогулгандарды ынтымакка, сабырдуулукка чакырган болчу. Анын артынан эле трибунада тургандар мэр кетсин деген урандарды билдиришкен. Талайбек Сарыбашев 2018-жылдын 18-июлунда Ош шаарынын мэрлигине жалгыз талапкер болуп көрсөтүлүп шайланган. 2015-жылдын декабрынан 2018-жылга чейин өкмөттүн Ош областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп иштеген. Парламент кезексиз жыйынга чогулары кабарланууда. Жогорку кеңештин 6-чакырылышындагы депутаттары бүгүн 6-октябрда кезексиз отурумга чогулары кабарланды. Бул маалыматты КСДП фракциясынын депутаты Абдыбахат Нурбаев Азаттыкка ырастады. Кезексиз жыйын болот дешкенден мен азыр Оштон учуп келдим. Кайсы жерде саат канчада болоорун эми тактайбыз. Ал эми парламенттин басма сөз катчысы Ибраим Нуракун уулу Жогорку кеңештин кезексиз жыйыны тууралуу маалыматтын жоктугун Азаттыкка билдирди. Аны маалымдаганы боюнча Жогорку кеңештин отурумдар залы талкаланган, анда жыйын өткөрүүгө мүмкүн эмес. 5-октябрда парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгон партиялар баштаган тынчтык митингге массалык башаламандыкка айланып, 6-октябрда митингчилер парламент менен президент отурган имаратта УКМКнын имаратын басып алышкан. Митингчилер бул имаратка Ордо партиясынын лидери Мээрбек Мияровду комендант кылып тайындашканы кабарланган. Бул партиянын өкүлдөрү ак үйдүн ичиндеги терезелер, идиштер, компьютерлер талкаланганын билдиришкен болчу. Президент Сооронбай Жээнбеков 5-октябрдагы окуяны шайлоонун шылтоосу менен бийликти басып алуу аракети деп баалады. Чиновник: эгер эл талап кылса, анда мен бул кызматты ээлөөгө укугум жок. Баткен район акими Каланбек Маркаевди кызматтан кетүү боюнча арыз жазуусун талап кылышты. Саитжан Эратов Маркаевдин иш бөлмөсүнө 6-октябрда эртең менен келген. Ал акимдин кызматтан кетүүсүн суранган. Полковник Саитжан Эратов Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин чек ара аскерлеринин башкы штабынын башчысынын биринчи орун басары. 2011-жылы Баткен областынын мамлекеттик администрация башчысынын орун басары болуп иштеген. 2020-жылдын 4-октябрында өткөн шайлоодо ал бир бол саясий
саясий партиясынан талапкерлигин көрсөткөн. Эратовдун айтымында өкмөттүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү, анын орун басарлары, Лейлек район акими жана областтык ички иштер башкармалынын башчысы алмашат. Маркеевке кызматтан кетүү жөнүндө айтылган. Эгер эл талап кылса, анда мен бул кызматты ээлөөгө укугум жок деп билдирди ал. 6 октябрда Чоң Азат партиясынын мүчөсү Сыймык Жапыкеев ген прокурордун милдетин аткаруучу болду. Буга чейин баш прокурордун милдетин аткаруучу Алмамбет Шыкмаматов болгон айтылган. Бирок ген прокуратуранын имаратына келген 500дөй митингчи бул чечимди карап чыгууну талап кылышты. Алмамбет Шыкмаматов эл менен талашып тартышпоону чечти. Прокуратуранын мурдагы кызматкери Сыймык Жапыкеев депутат Кубанычбек Жумалиевдин эбегейсиз байлыгы тууралуу айтып чыкканда коомчулукка кеңири таанылган. Жапыкеев депутаттын 2,5 миллиард доллары бар экендигин жана анын мүлкүн тартып алуу керектигин билдирген. Депутат Жапыкеевге каршы доо арызы менен сотко кайрылган. Жапыкеев соттон утулуп, айыппул төлөөгө милдеттендирилген. Парламенттик шайлоодо Жапыкеев Чоң Азат партиясына депутаттыкка талапкерлеринин тизмесинде 5-орунда турган. Айзенбек Бекназаров депутаттарга бийликке шайлоо үчүн күрөшүп жаткандарга кыргыз элине чукул кайрылуу жасады. Урматтуу кыргыз калкым, урматтуу президент, урматтуу депутаттар, урматтуу бийликти эсине келтирген акыйкаттык таза шайлоо үчүн күрөшүп жаткандар. Өлкөдө бийликтин сокурлугунан, мамлекеттин саясий системасындагы көп жылдан бери жашап жаткан мыйзамсыз президенттик кландык башкаруу жоокер мүнөз элибиздин 3-чү жолу ак үйдү күч менен алууга мажбур кылды. Биз бул тууралуу нечен жолу президентте, жогорку кеңеште эскерткенбиз. Элди көчөгө чыгарбагыла деп, нечен элдик курултай өткөрдүк, чечимдерин тийиштүү органдарга бердик. Өзүбүз кол топтоп элдик демилге тартибинде жогорку кеңешке мыйзамда киргиздик. Бийлик адатынча элдин үнүн укпады. Эмне кылуу керек? Урматтуу бийлик, кырдаал ээлери, Кыргыз Республикасынын, кыргыз элинин кызыкчылыгы үчүн биз азыркы кырдаалдан чыгуунун туура жолун табышыбыз керек. Мейли өкмөт алмасын, мейли башка мамлекеттик бийлик башчылары алмасын, бирок жаңы шайлоо дайындоодо шашпайлы. Жаңы шайлоо болуш керек, талаш жок, бирок азыркыдай партиялык тизмени шайлатуу жолу менен эмес. Азыркы саясий партиялар партияга эмес, бийлик үчүн уюша калып жаткан кылмыштуу топко окшош. Ошондуктан менин сунушум азырынча 6-чакырылыштагы жогорку кеңеш таркай элек. Жогорку кеңеш аркылуу шайлоо системасын түп тамырынан өзгөртүп, анан жаңы шайлоого баруу керек. Болбосо кайра дайындалган шайлоодон кийин да өтпөй калган партиялар биригишип ак үйгө кирип келет. Экинчиси, тарыхый жакшы кырдаал түзүлдү. Кардиналдуу конституциялык реформа жасоо керек. Ал үчүн жогорку кеңеш бийликтин түрү, башкаруу формасы, шайлоо системасы боюнча тезинен референдум жарыялоо керек. Элибиз чечсин кандай бийлик керектигин, элибиз чечсин кимди шайлаарын, партиялык тизмениби же адамдыбы. Ансыз маселе бүгүнкү күн менен өкмөттү БШКны алмаштыруу менен жаңы шайлоо менен чечилбейт. Сиздер убактылуу өкмөттүн 2010-жылдагы катасын кайталабагыла, шайлоо эмес, референдум жарыялагыла. Референдумдун жыйынтыгына ылайык бийлик түптөлүп, шайлоо анан өткөрүлсүн. Аны кылбасак граждандык согушка барабыз. Аны каалаган Кыргызстанда батышчылар көп. Референдум өткөрүлүп, ошого жараша бийлик түзүлгөнгө чейин коалициялык убактылуу бийлик өкмөт үчүн акыл эстүүлүккө, сабырдуулукка чакырам. Алла Таала жар болуп, Кыргыз бөлүнбөй, чет элдик идеологтордун азгырыгына кирбей, алга өнүгүүгө өз жолубузду тапканга түзүлгөн дагы бир жолку саясий, тарыхый тагдырды туура пайдаланып, Кыргыз жолуна түшөлү. Бүткүл кыргыздардын курултайын тез арада чакыруу зарыл. Мына ошол курултайда келечегибизди эл чечсин. Курултайдын чечими элге референдумга чыгарылсын. Менин сиздерге берген кеңешим ушул: жаңы шайлоо дайындоо менен эле эч нерсе чечилбейт. Өмүрбек Суаналиев президент кайда экенин айтты. Өмүрбек Суаналиев президент кайда экенин билбейбиз. Азыр коопсуздук боюнча легитимдүү бийлик бизбиз деди. Коопсуздук кеңешинин катчысынын 1-орун басары, Бүтүн Кыргызстан партиясынан талапкер болгон Өмүрбек Суаналиев ушул тапта өлкөдөгү күч түзүмдөрүнө кураторлук кылууда. Бул тууралуу ал Азаттыкка ат жалында маеги учурунда айтты. Суаналиев чек араларды бекемдеп, банктык операцияларга көз салып, талоончулукка жол бербөө аракеттери көрүлүп жатканын Азаттык радиосуна айтты. Өмүрбек мырза, ушул тапта бийлик кимдин колунда? Бийлик азыр кимдин колунда экенин эч ким билбейт. Азыр коопсуздук боюнча легитимдүү бийлик бизбиз. Анткени мен коопсуздук кеңешинин 1-орун басарымын да. Ошондуктан Кыргызстан боюнча коопсуздукту мен көзөмөлгө алып уюштуруп атам. Анан премьер-министр, вице-премьер-министр жана башкалары баары жок. Президент да жок болуп жатат. Президент кайсы жерде, кандай абалда экени белгилүүбү? Жок, азыр кайда экенин билбейбиз. Ал эми сиздин түздөн-түз жетекчиңиз коопсуздук кеңешинин катчысычы? Мен аны издеттирип атам, азыр келип калышы керек.
Учурда өлкөдө абал коопсуздук маселеси кандай? Азыр жаңы эле уюштуруп атабыз. Анткени толук деморализация болду да, ошонун баарын уюштуруп атабыз. Күч түзүмдөрү буга чейин митингчилерге ок аткан учурлар катталды. Азыр ок атуу токтодубу? Токтоду, баары токтотулат. Министр орун басары генерал-полковник Орозалиевди чакырып көрсөтмө бердим. Ал ички иштер министрлигинде көзөмөл кылып атат. Мындан ары митингчилерге ок атуу же башка зомбулук болбойбу? Жок, болбойт. Баары мыйзам чегинде болот. Ошол эле учурда талоончулук коркунучу да туулду. Ошонун алдын алуу иштерин жүргүзүп жатабыз. Абактардагы бир топ саясатчылар бошотулду. Андан тышкары да адам өлтүрүүгө же башка оор кылмыштар менен соттолгондор бошотулуп кетет деген коркунуч жокпу? Жок, бошотулбайт. Андай жок. Азыр Турганбаев өзү жаза аткаруу кызматынын төрагасы. Ал да парламенттик шайлоого катышып аткан. Ал өз жумушуна кетти. Ошондо азыр күч түзүмдөрү толук сизге баш ийип атабы? Бүт структуралар эле баш ийет. Анткени Коопсуздук кеңеши функционалдык милдеттенмеси боюнча мурда деле көзөмөлгө алчу. Ошол үчүн баарын чакырып, азыр Коопсуздук кеңеши УКМКда отурабыз. Ошол жерден көзөмөл кылып атабыз баарын. УКМК башчысы Окунбаев ошол жердеби? Жок. Кайсы бир атка минерлер өлкөдөн сыртка чыгып кетти деген маалыматтар да бар. Балким ушактыр. Мен чек ара кызматына команда бердим. Бир да атка минерди сыртка чыгарбагыла дедим. Билесиз да, журналисттик иликтөөлөрдө бажыдагы коррупцияга айыпталган адамдар бар. Элдик нааразычылык негизинен ошонун эсебинен пайда болду эле. Ал адамдарды жоопкерчиликтен куткарып жибербөө үчүн кандай чараларды көрөсүздөр? Азыр бүт ошол чиновниктерди, мурдагы чиновниктерди, ат аталган кишилердин баарын чек ара кызматына айттык. Ошолор чыгып кетпесин деп көзөмөлгө алып жатабыз. Эми өлкөдөгү жалпы кырдаалга кантип жөнгө салууну караштырып жатасыздар? Азыр кол койгон 12 партиянын лидерлери чогулуп сүйлөшөлү деп атабыз. Алардын баары өз жардамдарын берсин. Эң биринчи Бишкектеги жана жерлердеги коопсуздук системасын жана коомдук тартипти көзөмөлгө алып, мародерство болбосун деп мыйзам чегинде структуралардын баары иштесин деп атабыз.